Ичегиде курттардын түрлөрү: бетиңизге кубак түшөт, териңиз кургак болот, териде ар түрдүү көйгөйлөр чыгат: экзема, псориаз, кычышкак, күбөлүү, теринин түсүнүн өзгөрүшү. Мындан тышкары, чач түшө баштайт, чачтар оюлуп оюлуп түшүп калат, алсырайсыз. Тамакты бирөө көп жеп калат, тамакты бирөө аз жеп калат, бирөө толуп кетет, бирөө арыктап кетет. Түн уйкуңуз начар болуп, шилекей агып калат. Бронхиалдык астма, кант диабети, ушуга окшогон оорулар дагы ичегиде курт бар экендигинен келип чыгат. Кайсы түрлөрү бар? Аскарида, острица, токсокара, бычий цепень, карликовый цепень, андан да татаал курттар: альвеококк, эхинококк. Мына ушул курттардан арылгыңыз келеби? Биздин медцентрге кайрылыңыз.